Өлкөдөгү интернаттарда жалпы 12 миңден ашык балдар тарбияланып келет. Алардын 95% атасы же энеси бар болсо, 5% томолой жетимдер. Буга чейин алар тууралуу маалымат журналдарга жазылып келсе, эми жетим балдарды каттоого алган электрондук маалымат базасы ишке кирди. Аны Эмгек жана социалдык өнүгүү министрлиги көзөмөлдөйт. Аталган база республикадагы балдар үйлөрүндөгү балдардын таксанын алар жөнүндө толук маалымат алууга мүмкүндүк берет. Кененирээк Сүйүнай Тагаеванын материалы. Буга чейин балдар үйүндө тарбияланган балдар тууралуу маалыматтар дептер журналдарга катталып келсе, эми толук маалымат электрондук базага кирет. Ага балдардын туулган жылынан баштап интернатка кандайча келип калганга чейинки маалыматты катталат. Муну менен катар республикадагы жалпы балдар үйү, андагы балдардын санын да аталган базадан билүүгө болот. Биринчиден ошол интернаттык мекемелерде тарбияланып жаткан балдарды толук учетуна алуу, алардын статусуну күн сайын мындай мониторинг этип көзөмөлдөп туруу. Себеби тилекке каршы биз ушул ишти жүргүзүп атканда, мониторинг жүргүзгөндө кээ бир ушул балдар мекемелеринде, интернаттык мекемелерде ошол көрсөтүлгөн саны менен факт түрүндө окуп аткан балдардын саны дал келген эмес. Биринчиден, экинчиден азыр биздин министрликке тиешелүү дагы бир топ мындай сын пикирлер айтылып келген. Ошол эле баягы балдарды асырап алуу боюнча мен ойлойм, ушул базаны азыр ишке киргизүү менен балдарды асырап алууда дагы ачык айкындуулук жана коррупциялык элементтерди жокко чыгаруу боюнча мүмкүнчүлүктөр түзүлөт. Ошондой эле аталган электрондук базадагы маалыматка ылайык бала томолой жетим болсо, ага өкмөт жөлөк пул чегерип, атайын банктык эсеп ачат. Ошондой эле жылына канча бала интернатты бүтүп кетип жатканы тууралуу маалыматка мониторинг жүргүзүп, иш алып барганга жеңилдиктер болот экен. Балдар үйүндө тарбияланып жаткан өспүрүмдөрдүн дээрлик 95% турмуштун оор учурларына кабылгандар. Бүгүнкү күнү жана 12 миң баладан ашуун тарбияланып аткандын чынын айтсак 5 эле гана пайызы толук жетим болуп эсептелет. Калган балдардын баардыгы турмуштук оор кырдаалдагы балдар. Алар ошо турмушта ошондой болуп калган, ошондуктан аларды соттун чечими менен же болбосо биздин ошол аймактагы башкармалыктардын буйругу менен 6 айга жайгаштырылган. 6 айдын ичинде ал баланын документтерин ырастап, туура келтирип, же болбосо жакындарын, туугандарын таап, ал бала боюнча иш алып барыш керек. Электрондук маалымат базасы менен бир катар социалдык коргоо мекемелери иш алып барат. Ошондой эле аталган базадагы балдар тууралуу маалымат жашыруун болуп, тийиштүү мамлекеттик органдарга гана жеткиликтүү болот. Ушул база данныйга деген социалдык өнүктүрүү жана эмгек жана социалдык өнүктүрүү министрлигинин өкүлдөрү эле гана киргенге укугу бар. Жана район деңгээлинде алардын өкүлдөрү киргенге бар, укугу киргенге бар. Андан тышкары ушу жетим балдар үйлөрүнүн директорлорун жана интернаттардын директорлору киргенге укугу бар да. Эмгек жана социалдык өнүгүү министрлигинин маалыматына ылайык, жакын арада өлкөдөгү жашоо шарты оор балдардын жана ата энелери чет өлкөгө мигрант болуп кетип тууган уруктарына калган балдардын электрондук базасы иштелип чыгып ишке берилет. Эскерте кетсек, учурда республика боюнча 12 миңден ашуун балдар интернатта тарбияланып келет. Алардын 95%нын ата энеси болсо, 5% томолой жетим болуп эсептелет. Ал эми ата энеси мигрант болуп кеткен 100 миңден ашуун бала туугандарынын колунда тарбия алып келет. Сүйүнай Тагаева, Бактыбек Мамат Саев, пирамида.